Gündün manilüü jañılıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıgarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. UKMK'nın jetekçisi uyuşkan kılmıştuu toptordu jok kılıu kerektigin bildirdi. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери 4-октябрда опузалап пара алууга шек саналып кармалды. Москвадагы Шереметьево аба майданында 300-дөй кыргызстандык түшүнүксүз кармалып турду. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев уюшкан кылмыштуу топтордун уюгун жок кылуу керек экенин билдирди. Ташиев 6 октябрда Жалал-Абад облусунун Алабукар районундагы атайын кызматтын жаңы имаратынын ачылышында бул тууралуу айтты. Мамлекетибиздин кайсы жеринде уюшкан кылмыштуу топтун уюгунун өзөгү болсо, демек ошол жерде УКМКнын кызматкерлеринин ишинин начардыгынан кабар берет. Мамлекеттин бардык булуңбурчунда уюшкан кылмыштуу топтор болбош керек. Мындай түшүнүктү жоюшубуз керек. Туура, эл болгондон кийин ар кандай кылмыштуулук катталып турат. Бирок биз уюшкан кылмыштуу топторго чабуул жасашыбыз керек, деди Ташиев. Ал Алабукар районунда бир катар тоо-кен өндүрүшү иштеп жатканын, аларга уюшкан кылмыштуу топтордун зордук-зомбулук көрсөтүүсүнө бөгөт коюу керек экендигин билдирген. Ош шаардык мэриясы калаанын фирмалык стилин иштеп чыгуу үчүн Ош Silk Road провайдер аталышындагы сынак жарыялады. Мэр Алмаз Мамбетов шаардын эн тамгасы туристтерди тартууга салым кошот деп айтууда. Шаардык бийликтин билдирүүсүндө сентябрь айында өткөн регионалдык туристтик форумда эл аралык эксперттер Ош шаарын Улуу Жибек жолунун негизги туристтик провайдери катары таанышкан. Мындан улам мэрия Оштун фирмалык стилин ойлоп табууга сынак жарыялады. Шаардын туристтик продукциясы жана бренди Ошко 100 миң деген туристтерди тартат. Анын аркасы менен шаар мурдагы улуулугун жандандырат, чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө дем берет, деди Мамбетов. Сынакка 1 ноябрга чейин кыргызстандыктар, чет өлкөлүктөр катышса болот. 1 орунга 100 миң сом, 2 орунга 50 миң сом ыйгарылмакчы. Туризм тармагындагы адистер 2020-21 жылдары сырттан туристтер дээрлик келбей калгандыгын айтышат. Ал эми ички туризм мурункуга салыштырмалуу кыйла жанданган. Бишкек шаарынын калаа башчысы Айбек Жунушалиевке карата жол киренин кымбаттаганы, шаардагы тыгындар жана башка маселелер боюнча сындар арбын айтыла баштады. Айрым активисттер калаа башчынын программасы жоктугун, планы жок иш алып барып жаткандыгын айтышууда. Мэр Айбек Жунушалиев болсо социалдык медиадагы блогерлерди жаңы конуштарга чакырды. Бул тууралуу ал бүгүн 7 октябрда шаардагы жылуулук маселесине багытталган басма сөз жыйынында айтты. Ал калаа башчысы катары өзүн жарнамалап, түз эфирлерге чыгууга каршы экенин айтып, күн сайын жаңы конуштарда жүргөнүн айтты. Биз мурдагы Бишкекти башкарып турган кызматкерлердей өзүбүздү өзүбүз жарнамалап, социалдык медиага чыга бербейбиз. Мэриянын ишин таанытуу үчүн атайын басма сөз кызматы бар. Мени издеген блогерлер жаңы конуштарды кыдырып жүргөн жеримен табалат, деди Жунушалиев. Оштон Бишкекке жөө жүрүшкө аттанган Карасуу районунун Дыйкан Кыштак айылынын 4 тургуну суу самырга жетти. Суу самырда бара жатабыз, күн өтө суук, кар жаап жатат. Кечээ акыйкатчынын өкүлдөрү Каракөл шаарынан жолугуп, арыз муңубузду угуп, документтерибизди алып кетишти. Андан бери эч ким кабар алган жок, деди жүрүшкө чыккандардын бири Кыял Арстанов. Дыйкан Кыштак айылынын 12 тургуну соттун үйлөрүн бузуу тууралуу чечимине нааразы болуп, 1 октябрда Борбор калааны көздөй жөө чыккан. Алардын жарымы артка кайтып төртөө калган. Бишкекке жөө келе жаткандар Карасуу районунун мурдага кими Тилек Матраимов баштаган бир катар аткаминерлерди жазага тартуу талабын коюшууда. Алар жер талашка мурдага ким жана айыл өкмөттөр күнөөлүү деген пикирде. Жергиликтүү бийлик болсо тургундардын үйүн буздуруу боюнча соттун чечими мыйзамдуу болгондугун айтууда. Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимовдун жана мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун бир тууганы Тилек Матраимов Карасуу районун 8 жыл башкарган. 2020 жылдын октябрь айынан кийин өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгү ал кызматтан кеткенин билдирген.
Москвадагы Шереметьево Аба майданында бүгүн 7 октябрда эртең менен учуп барган Кыргызстандын 300гө жакын тургуну кармалып тургандыгы тууралуу маалыматтар социалдык медиада байма-бай тарап жатат. Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинен учурда аэропортко юристтер кеткенин кабарлашты. Буга чейин социалдык тармакта бала чакасы менен учуп барган кыргызстандыктардын ID карталары чогултулуп алынып, ар бири бирден өткөрүлүп, Орусияга келген максатын сурап жатышкандыгы тууралуу маалыматтар тараган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери опузалап пара алууга шек саналып кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматында Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын номер 5-чи шаардык милиция бөлүмүнүн айбактык тескөөчүсү, милициянын лейтенанты аты пара алып жаткан жеринен кармалган. УКМК Кылмыш Жаза Кодексинин 326-чи беренесинин 1-чи бөлүмү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттап, сотко чейинки өндүрүш ишин баштаган. Анда алдамчылык фактысы боюнча кылмыш ишин токтотуу үчүн Ош шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан пара талап кылынган деп жазылат маалыматта. Шектүү УКМКнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Норвегиянын Осло шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпионатында бүгүн 7 октябрда грек-рим күрөшү боюнча кыргызстандык балбандар күрөшүн баштайт. Бул тууралуу Кыргызстандык күрөш федерациясы билдирди. Сардарбек Конушбаев 55 кг, Руслан Царев 72 кг, Кайратбек Түгөлбаев 77 кг, Калидин Асыкеев 82 кг салмакта килем үстүнө чыгышат. Күрөштүн бул түрү боюнча кыргызстандык балбандар Жоламан Шаршымбеков, Калы Сулайманов, Марлен Асыкеев, Бексултан Махмудов башка күнү күрөшөт. Бүгүн 7 октябрда кечки саат 20:00 кийин кыз келиндер арасындагы эркин күрөш боюнча кыргызстандык балбан Мээрим Жуманазарова алтын байге үчүн жапониялык Рин Мияжи менен беттешет. Норвегияда 2 октябрда башталган күрөш боюнча дүйнө чемпионаты 10 октябрга чейин уланат. Ага Кыргызстандын кыз келиндер эркин жана грек-рим күрөшү боюнча курама командасынан жалпы 15 балбан катышууда. Бул мелдеште азырынча Кыргызстандын балбандарында 1 алтын, 1 күмүш жана 2 коло байге бар. Спортчуларга ийгилик каалоо менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.